Бүгүн бизде конокто 3-чү саатыбыздын коногу өзүн өнүктүрүү боюнча коуч-тренер Бурул Нуракова эжекебиз студиябызда. Кутман таңыз менен эжеке. Саламатсыздарбы? Кош келиңиз, маалыңыз жакшыбы? Рахмат, жакшы, жакшы. Эң сонун. Сизди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Алгач эле кыш мезгили сиз үчүн кандай өтүп атат? Ну, жакшы, позитивдүү өтүп атат. Жакшы. Студияга кирип келгенде эле позитивдүү энергия менен кирип келдиңиз, нур чачыратып. Дайыма ушундай маанайда жүрөсүзбү же кандайдыр бир машыгуу, көнүгүүлөрдү жасайсызбы? Жүргөнгө аракет жасайбыз негизи. Позитив, позитив чакырат деген сыяктуу, канчалык биз деген өзүбүздү позитивдүү алып жүрө турган болсок, ушул жашообуздагы позитивдүү өтөт. Өзүбүздү тарбиялашыбыз керек да негизи позитивдүү жүргөнгө. Инсандык өнүктүрүү боюнча коуч-тренер деп атабыз. Биз көп түшүнө бербейт экенбиз бул кесип тууралуу. Сиз өзүңүз айтып бербейсизби, бул жакка эмнелер камтылган? Бул инсандык өнүгүүдө биз деген адамдарды ар тараптан өнүктүрөбүз да. Бул мисалы үчүн физикалык жактан, интеллектуалдык жактан, эмоционалдык жактан өнүктүрөбүз. Негизи ошол баягы өзүн өнүктүрүү боюнча тренер деген бул биз деген машыктырабыз адамдарды, машыгуу деген сыяктуу. Ал эми коуч деген ошол багыт беребиз, багыт көрсөтүү. Ошол экөөнүн милдети эки башка. Баягы спорт залында мисалы үчүн спорт чеберлери машыктырат го адамдарды, ошол сыяктуу эле биз дагы ушул негизи ораторго өнөргө машыктырабыз адамдарды. Эң сонун. Сизге көбүнчө кандай адамдар келип билим алышат? Бизде жаш куракка чектөө жок, ар кандай курактагылар келип билим ала беришет. Мисалы үчүн 11 жаштан 65 жашка чейинкилер, каалоочулар келип өздөрүнүн өнүктүрүү максатына келишет дагы ошол үйрөнүп кете беришет. Жаш куракка анан кесипке да чектөө болбойт да, ораторго өнөргө. Баарына бул керек. Мисалы үчүн такыр эл алдына чыгып сүйлөгөндөн корккон, уялчаактыкты канча убакыттын ичинде жеңип чыкса болот деген суроо дагы жаралышы мүмкүн биздин теле көрүүчүлөрдө. Көпчүлүк бизге тренингке келип кайрылгандардын басымдуу бөлүгү биз ошол көпчүлүктүн алдына чыгып сүйлөгөн учурда уялабыз, коркобуз, өзүбүздү жоготобуз, оюбуз тарагандай эле качып кетет деп айтышат да. Мындай учурда коркунуч бир эле күндүн ичинде жоюлбайт, бир айдын ичинде дагы эгер практика болсо жоюлушу мүмкүн. Коркунуч деген баягы тажрыйба аркылуу жок болот, акырындык менен жок болот. Бирок коркунуч келатканда дагы ар дайым өзүбүздү управлять, мындай башкара билишибиз керек да. Коркунуч негизи биздин үнүбүздө жок, өңдө жок, бутта жок, колдо жок. Коркунуч бул жакта негизичи. Анан коркунуч дагы бир себеби бул адамдардын өзүнө баа берүүсү төмөндүгүнөн. Биз мисалы үчүн адамдар менен сүйлөшүп атканда ал адамдын аябай мансабын аябай мындай жогору көтөрүп алат дагы, анан өзүнүн өзүнө баа берүүнү төмөндөткөндө ошондо бир коркунуч пайда болот. Негизи чындыгында эле биз коомчулукка барып калганда, айрыкча бул бөбөктөрдүн арасында, мектеп окуучуларынын арасында кыргыз окуучу менен мисалы чет өлкөлүк, же болбосо ошол эле Кыргызстанда жашаган орус улутундагылар менен салыштыра келгенде биздин кыргыздарыбыз өзүнүн оюн айта албай, уялып, ушундай тартынып турушат да. Ал эми орус улутундагылар өзүнүн оюн айтып, ырда десе ырдап бийлеп, бул үйдөн башталабы ошондо? Үйдөн башталат. Негизи тарбия үйдөн. Бизде баягы менталитет бул ачуу чындык моюнга алыш керек. Балдарды бир аз басынтып тарбиялайбыз э. Басынтып сенин колуңа эч нерсе келбейт, тигинин баласын карачы деп элдин баласы деген салыштыра коебуз. Анан барып туруп эле негизи ораторго өнөр баарыбызда бар да. Баарыбызга жаратканым ораторго жөндөмдүүлүктү берген. Бирок могу жашоонун агымы менен бизге өзүбүзгө баа берүү төмөндөгөндө биз ачыла албай калабыз, сүйлөй албай калабыз. Мисалы үчүн кичинекей кезде баарыбыз эле ачык болгонбуз э. Кийин барып туруп эле мисалы үчүн үйдөн басынтпаса, бала бакчадан басынтпаса, мектептен, анан чөйрө деген сыяктуу, кийин турмуш курганда ошол сыяктуу кетип атат да. Ошондо баягы басынуу болгондо ачыла албай калабыз. Негизи ошол биздин менталитетибиздин тарбиясы. Балдарды биз деген мактабайбыз көп э. Негизи балдарды тарбиялаганда мындай тарбиялашыбыз керек да. Биз анын ошол жасаган аракетин сындашыбыз керек. Мисалы үчүн биз сенин бул жасаган ишиң туура эмес, бул жерди мындай кылып койсоң дагы сонун болмок деген сыяктуучу. А биз башкача тарбиялайбыз аларды э. Баягы уруп, коркутуп деген сыяктуу. Анан коркунуч боюнча дагы мен бул жерден сиздерге ооба, эң сонун мастер-класс көрүп бериңиз. Эл алдына чыгып мындай да, эл алдына чыгып сүйлөгөн учурда коркунуч, биринчи коркунуч сын пикирден. Кандайсыздар, сын пикирден коркосуздарбы? Биринчи коркунуч негизи сын пикир.
Сын пикер. Сын пикерден коркобуз да. Көпчүлүк адамдар сын пикерден ооба, кандай ойлойт деген сыяктуу үчүн. Көпчүлүк учурда биздин ушул тиги адамдар идеалдуулук менен урушат да, баарына жагам деп аракет жасашат. Баарына жагам деп аракет жасаганда бизде мындай жасалмалуктар пайда болот дагы, эл алдына чыкканда жакшы сүйлөй албай калабыз. Элдин көзүн карай беребиз да, кандай карап атат мени, жакшы кабыл албай койду деген сыяктуу. Анан бир сүйлөгөндө жакшы кабыл албай койсо, экинчи сүйлөгүбүз келбей калат. Ошондуктан идеалдуулук менен оорунун кажети жок, идеалдуу адам жок негизи. Мисалы үчүн сиздер үчүн идеалдуу саясатчыны айтып өтүңүздөрчү, ким идеалдуу саясатчы? Мисалы катары болу берет, э? Болот, э. Идеалдуу саясатчы. Мен үчүн Владимир Путин. Путинди алып көрөлү, э? Сергей Лавров. Путин эмне үчүн идеалдуу? Карасаңыздар, эмне үчүн идеалдуу? Ал спортсмен, стратег, дагы лидер, жетекчи. Дагы. Ооба, Роза Исаковнанын да кошуп коймокмун мен. Азыр бул жерде бир эле адам болуп атат, э? Ошон үчүн Путинди алып көрсөттүк, э? Бирок Путинди жактыргандар барбы? Өзүнүн элин канча проценти жактырбайт? Мисалы. Быйылкы жылдын эсеби менен россиялыктар ага 75%дан ашууну ишеним көрсөттү. Ишеним көрсөттү. Ошондо 25%. 20% деп коёлу, э? 20% жактырбайт. Канчалык көрдүңүздөрбү? Идеалдуу болгонуна карабастан жактырбаган адамдар бар, э? Кимдер жактырбашы мүмкүн? Путинди кимдер жактырбашы? Атаандаштары жактырбайт, э? Саясатты түшүнбөгөндөр жактырбайт дагы. Ооба. Атаандаштары, аны менен катар оппозициячылар жактырбашы мүмкүн. Жактырбашы мүмкүн, э? Ага, дагы эми Кыргызстандан алып көрбөлү, идеалдуу бизнесмен, ишкер деп кимдерди айтат белеңиздер? Ишкер. Идеалдуу ишкер бизге дайыма келип жүрөт. Бул KG Group курулуш компаниясынын мүдүрү Имам Изденташев. Мисалы, көптөгөн кайрымдуулук иштерди жасайт. Айтор сонун иштерди жасайт. Белгилүү, э? Белгилүү, Кыргызстанга белгилүү? Белгилүү. Ооба, белгилүү. KG Group курулуш компаниясынын аты жөнү ким дедиңиз? Имам Изденташев. Ташев, э? Ташев, э? Бирок Ташевди жактыргандар барбы? Билесизби, бул масштаб азыркы күнү биз мынчалык деңгээлде азыркы күнү биз ой сала албайт окшойбуз. Мисалы, болжол менен эле бир проценти, пайызды айтып көрбөйлү, канча процент жактырбашы мүмкүн? Биз мындай кылбайлыбы, дүйнө жүзүнөн алалы, мисалы үчүн актер актрисаларын алып көрөлү, ошондо биздики реалдуу болот болуш керек. Реалдуу болот дейсизби? Провокация жараткан мисалы ошол эле Анжелина Джолин албайлыбы анда? Актриса. Актриса, э? Мейли анда, мейли, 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 мейли. Джоли деп коелу, э? Джоли деп коелу. Канча проценти жактырат, канча процент бул идеалдуу актриса деп койсок болобу, э? Идеалдуу актриса дегенге толук мүмкүн. Биз эмне үчүн кошору элеңиз идеалдуу актриса? Кандай роль берилбесин, майын чыгар аткарат. Жогорку чеберчиликти аткарат, э? Жогорку чеберчилиги күчтүү. Сырткы келбети, эмоцияны билдирет, э? Аябай жакшы. Бирок аны жактырбагандар барбы? Албетте бар. Канча процент жактырбайт деп ойлойсуздар? Бир 40% жактырбайт. 40%. Кимдер жактырбашы мүмкүн? Анын сулуулугуна суктангандар. Сулуулугуна суктангандар дагы. Мисалы, ачык кийинип тасмаларга тартылат эмеспи? Аны көбүнчө мусулман өлкөсүнүн жашоочулары көп жактыра бербейт. 40% жактырбайт, э? Так атаандаштары жактырат, э? Балким мындай ийгиликке жетпегендер жактырат деген сыяктуу ушундай. Эми ырчылардан алып көрбөйлүбү? Кыргызстандагы ырчылардан албайлыбы? Кандай дейсиздер? Бирөөнү таарынтып албайлы да. Жок, эми реалдуу. Ооба, айтабыз да. Идеалдуу ырчы. Кыргызстандагы идеалдуу ырчы. Үнү. Мирбек Атабеков. Мирбек Атабеков биз үчүн идеалдуу ырчы. Атабеков. Эмнеси менен тартат Атабеков? Харизмалуу, э? Ооба. Үнү дагы өзгөчө, кийген кийимдери, адамга жасаган мамилеси, өзүн алып жүргөн сапаттары, э? Адамды ушунчалык өзүнө тартып турат. Харизмалуу ырчы, идеалдуу ырчы десек болот. Бирок ага карабастан аны жактырбагандар барбы? Бар болуш керек, ооба. Мисалы, канча процент жактырбайт? 5% болуш керек. Анткени ата бабаларда бардыгы жакшы. 5% жактырбайт. Кимдер жактырбашы мүмкүн? Балким стилин түшүнбөгөндөр, музыканы түшүнбөгөндөр жактырбашы мүмкүн, атаандаштары жактырбашы мүмкүн, көрө албагандар жактырбашы мүмкүн, э? Ооба. Көрдүңүздөрбү, бул жерден азыр деген кыска убакыттын ичинде биз деген анализ жүргүзүп көрдүк, идеалдуу адам болбойт. Канчалык биз үчүн идеалдуу болбосун, бирок анын баары деле кемчиликтерин таап турган бар да, э? Ушул сыяктуу. Ошондуктан биз сын пикирге маани берүүнүн кажети жок. Эгерде эксперттер тарабынан айтыла турган болсо, аны жакшы кабыл алышыбыз керек. Эксперттер
тарабынан. Ушул, мисал үчүн, илимден артынан түшкөн адамдар бар да. Ошолор тараптан эгерде сын пикир айтылса, жакшы туура кабыл алабыз. Ал эми сырттан айтыла турган болсо, ага деле мындай маани берүүнүн кажети жок. Идеалдуу погода болбойт, аба ырайы болбойт. Идеалдуу адам болбойт. Ошондуктан идеалдуулук менен орунун кажети жок. Ал эми дагы экинчи сурак кайдан пайда болот деп ойлойсуздар? Экинчи коркунуч. Экинчи коркунуч күмөн саноо болбой калсачы деген сыяктуу. Ийгиликсиздик деп жазып койсок да болот да. Ийгиликсиздик. Ийгиликсиздик. Күмөн саноо болбой калсачы деген сыяктуу. Көпчүлүк адамдар ишенбестик мындай экен да. Өткөн чак менен жашашат экен, же келечек менен жашашат экен. Учур чак менен жашаган адамдар аз. Көпчүлүк учурда учур чак менен жашаганда негативдерин ээрчитип жүрүшөт да. Ошондо мен сүйлөй албай калгам, ошондо мени капа кылып койгон деген сыяктуу. Ал эми бизде келечек боюнча дагы жашаганда бизде дагы коркунуч пайда болот да. Мүмкүн болушунча бул ийгиликсиз деген негизи жок. Бул адашканыбыздын баары тажрыйба. БН тренинг борборунун ураны адашканыбыз тажрыйба, аракетибиз ийгилик. Биз деген адашсак анын баарын баягы ийгиликсиздик деп ойлобошубуз керек да, анын баары опыт деп. Мисалы үчүн мен тренинг учурунда айтам, эгерде чыгып бир аз сүйлөй албай калсаңыздар же кемчиликтер болуп кала турган болсо, анда сиздер аны ийгиликсиз деп ойлобоңуздар, анын баары тажрыйба, опыт деп кабыл алыңыздар. Анан мүмкүн болушунча ушул учур менен жашаганга аракет жасашыбыз керек. Тамак жеп атканда дагы даамын сезе билип, басканыбызда дагы кадамыбызды байкап деген сыяктуу, кар жаап атса ага суктанып, жаан жаап атса ага суктанып деген сыяктуу учур чак менен жашасак, биз ошондо ийгиликсиз деген ийгиликсиздикти деген болбой калат да. Мүмкүнчүлүк болсо биз кандайдыр бир көнүгүүлөрдү жасап өтпөйлүбү? Сиз жаныңызда анан мындайда негизи адам өзүнө баа берүү боюнча жок, аны тим эле койсоңуз болот, мык боюнча ала турган болсок, бул коркунучтун негизги баштапкы этаптарын айттыгы, сын пикир, ийгиликсиздик деп. Анан бул жерде 55% биздин кыймыл аракетибиз, 38% биздин үн, ал эми 7% биздин сөзүбүз. Бул изилдөөнү 87-жылда атайын эксперттер тактап чыгышкан да. Көрдүңүздөр, 55%ге биздин жаңсы умда эмоция, биздин тулку боюбуз баары кирет. Биринчи адамдар бизди 55% көрүшөт. Андан кийин үнүбүздү угат. Үнгө эмнери кириши мүмкүн? Үндүн мисалы үчүн тембри, да, дикция кирет, пауза кирет, ушулар кирет. 38%, ал эми 70% бул сөздүн мааниси. Эми ушул боюнча көнүгү жасап көрбөйбү сиздер менен? Эртең менен мисалы үчүн таңкы маанайыбыз жакшы болуш үчүн кичине кыймыл аракеттер жасап, колдоруңузду көтөрөбүз, кайра түшүрөбүз, көтөрөбүз. Бул дагы көнүгү аябай жакшы. Моторика деп коебуз, адамдын эмнеге жардам берет? Мээсин иштеткенге аябай жакшы жардам берет. Бул жакта, сол жакта логическое мышление бар, аябай жакшы жардам берет. Баары жасап туруп, эми баш бармакты чыгарабыз. Жакшы, сонун. Чыпалакты чыгарабыз. Кыймыл аракет биздин мээбизди ойготот экен. Чыпалакты чыгарабыз. Чыпалакты. Көрдүңүздөрбү сиздер? Баары эле экинчи көнүгүн жасаганда деле сиздер биринчи моундай автоматтык түрдө көргөнүңүздү жасап атасыз. Көргөнүңүздөрдү жасап атасыздар. Чыпалакты чыгарабыз десек, сиз деген мындай кандай чыгарсам ушундай кабыл алдыңыздар, кийин менин үнүмдү уктуңуздар, а чыпалак деп айтат, кийин сөзгө маани бердиңиздер сиздер. Ооба, ошон сыңарындай эксперттер бул жерде адашкан жок. Биздин ан сыңарындай биринчи адамдар биздин кыймыл аракетибизге маани берип тыянак чыгарышат, андан кийин үнгө маани берип, анан сөзгө маани беришет. Ошол кыскача. Анан страх боюнча да, коркунуч боюнча ыңгайлуу аймагыбызды биз кеңейтишибиз керек. Мисалы үчүн жаңы адамдар менен таанышыбыз керек, жаңы чөйрөгө көбүрөөк кошулушубуз керек, китептерди окушубуз керек, маалыматтарды угушубуз керек деген сыяктуучу. Ыңгайлуу аймакты биз мүмкүн болушунча күн сайын кеңейтишибиз керек. Күн сайын жок дегенде 3 жаңы адам менен таанышыбыз керек, 3 жаңы жерге барышыбыз керек. Анан кылбаган нерселерди, анан буюм боюнча дагы биз деген бир эле баягы ыргакта жүрө бербестен, андан дагы
чыгышыбыз керек. Акырындык менен ушул ыңгайлуу аймакты кеңейткенде бизде коркунуч дагы болбой калат. Коркунуч дагы. Себеби дегенде эң жакшы бул баягы ыңгайлуу аймактан чыгуунун ыкмасы, себеби дегенде көпчүлүктүн алдына чыкканда бизде баягы жаңы буюмдар, микрофон, жаңы имарат, жаңы көз караштар ошол учурда дагы аябай мындай адамдын бүт денесин коркунуч ээлейт. Эгер де өзүнө баягы көндүрүп бара берсе, анда ал ыңгайлуу аймакка айланат. Да, түшүнүктүү. Туура. Анын менен катар ошол спортту деле алсак болот турбайбы анда? Спортту деле алсак болот. Биринчи күнү барганда өзүңдү ушунчалык жаман сезип, андан бара берсең, көнө кетесиң. Көнүп баштайсың, э? Да, ооба, туура. Келиңиз анда маегибизди отуруп улантсак. Ооба, макул, макул, келиңиздер, э. Опа. Абдан сонун экен. Жана дагы кандай көнүгүүлөрдү жасасак болот биз? Дайыма позитивдүү араатардык чеберчилик боюнча азыр жалпы жөнүнөн айтып бердиңиз. Сөздү так жана туура айтуу үчүн мисалы кандайдыр бир көнүгүүлөр барбы кыска нуска? Кээ бир учурда сөздөр толук айтылбай атат, деп мисалы кесип кеткен учурлар. Эми бул жерде азыр көнүгүүлөрдү көрсөтсөк ыңгайсызыраак болуп калат, бул иштейт да. Анан мен үстүртөн эле айтып өтөйүн, биздин ушул көбүнчө эгер 3 кызыл дипломубуз болсо деле, бирок биздин дикция туура эмес болсо, анда биз ийгиликсиз адамдардын катарын толуктап калышыбыз мүмкүн. Мүмкүнбү? Эгерде биз булдурактап сөзүбүздү айта албасак, телефон аркылуу сүйлөшсөк деле адамдар сүйлөшпөйт да. Бул эмне бул? Кандай бул? Ичип алганбы, эмне кылып атат деген сыяктуучу, э? Туура. Ошондуктан биз ушул тамгаларга, тыбыштарга дагы аябай так маани беришибиз керек. Мүмкүн болушунча пауза менен сүйлөгөнгө аракет жасашыбыз керек. Бул боюнча дагы жакшы көнүгүүлөр бар. Анан дагы бир жакшы көнүгүү У тамгасы. Бунун Россиянын дикторлору күн сайын өзүнчө кабинеттер бар, кирип 20 мүнөттөн аткарышат. У тамгасы биздин үндү тазалайт. Бая бархатный голос деп коебузго. Ошол. Анан үн деген негизи 3 жерден чыгат да. Тамактан чыгат, анан көкүрөктөн чыгат, анан ичибизден дагы чыгат да. Мүмкүн болушунча публичный голос бул көкүрөктөн чыгыш керек. Ал эми бул жерден чыккан үндү эгер ууну көбүрөөк айтсак түшөт, бул кадимкидей элечи. Ооба. Ич менен демалышыбыз керек. Эгерде ич менен демала турган болсок дагы аябай жакшы чарчабай 24 саат болсо деле сүйлөй беребиз. Анан коркунуч баягы ойду биз чогулта албай атабыз дейт го. Структураны жоктугу. Же болбосо мисалы бир текстти жаттайсың, чыгып ошону сүйлөйм дегенде эле унутуп каласың. Эмнеге дегендейчи? Бул айрыкча мектеп окуучуларына дагы байланыштуу да. Бир ырды берет, жаттап келгиле деп, анан үйгө келип жаттайсың, үйдөн ооба айтасың, анан мектепке барып туруп эле айтайын дегенде эле унутуп каласың да. Баягы бул дагы да болсо коркунуч менен байланыштуу. Бул деле коркунуч, өзүбүзгө баа берүүнүн төмөндүгү. Бул боюнча азыр көнүгүүлөр жасасак болот. Азыр студиянын мындай бир аз ыңгайсызыраак болуп калат да. Аны биз деген тренинг учурунда көбүрөөк жасатабыз. Өзүбүзгө баа берүүнү күн сайын көтөрүшүбүз керек. Жеңиштерибизди кагаз бетине түшүрүп, кайра кайра айтып турушубуз керек. Биз адам баласы өзүнө өзү жардам бербесе башка бирөө жардам бербейт экен. Өзүбүзгө өзү мотиватор болушубуз керек. Жана бизде дагы бир түшүнүк бар. Биздин жашообузга кандайдыр бир адам келет, же болбосо ошол эле жолдошуң, же үйлөнгөндө, же мен турмушка чыкканда бактылуу болуп кетем дегендейчи. Бакытты издеп жүрө беребиз, э? Ооба, ооба. Кимдир бирөө келип бизди бактылуу кыла алабы? Бизде мындай да, окуу жайды бүткөндө бактылуу болобуз, жумушка орношкондон кийин бактылуу болобуз, мен үйлөнгөндөн кийин, же турмушка чыккандан кийин бактылуу болом, балалуу болгондон кийин бактылуу болом деп жүрүп, анан билбей калат экенбиз, анан картайып кеткенибизди, анан карасаң эле эми ошондой жашты берсин Кудай, 90-го 100-гө чыкканыбызды билбей калат экенбиз да, издеп жүрүп элечи бакыт. Бакыт деген мындай да, ар бир адамдын ички абалында. Внутренний состояние деп коебуз го, ички абал. Ар бир адам бактылуу боло алат, өзүн бактылуу кыла алат. Бакыт деген бул бийликте эмес, байлыкта эмес, башка нерседе эмес. Бактылуулук деген мындай да, көбүнчө бактылуулук айтабыз аял кишиге таандык. Ал эми ийгилик, максат деген эркек мырзаларга таандык да. Бирок ага карабастан баарыбыз бактылуу болгонго аракет жасашыбыз керек. Мисалы үчүн айтып атпаймынбы, учур менен жашасак ошондо биз бакытты сезебиз да. Учур менен жашасак. Учур менен жашаганда кандай жана айттым, э? Ар бир нерседен рахат алып, анан каниет кылып, шүгүрчүлүк, анан каниет кылып, анан ошол учурдан рахат алып жашай турган болсок, ар бирибиз бактылуу боло алабыз. Ар бирибиз бактылуу боло алабыз. Ооба. Анан жана сөзүмдү мен жыйынтыкталбай калдым. Структура боюнча коркунуч. Эгерде сөз тартуу менен болбогондо дагы бизде коркунуч пайда болот. Ошондуктан мүмкүн болушунча структура менен сүйлөгөнгө аракет жасашыбыз керек да. Эл алдына чыкканда мындай да, биринчи баягы түшкү тамактанганда, кандай тамактанабыз, туура тамактанганда?
биринчи суу ичебиз, салат жейбиз, анан биринчи тамак жейбиз, анан негизги бөлүккө келгенде ысык тамак дегендей аягында десерт менен аяктайбыз го. Ошол сыяктуу сөздүн структурасы эле ушундай, биринчи публиканы даярдашыбыз керек, комплимент айтышыбыз керек, ал акыбалын сурашыбыз керек, тема боюнча, регламент боюнча деген сыяктуу ушул сөздөрдү айтабыз. Негизги бөлүктө маалыматтар кетет, анан аягында аларга бир бактылуулук тартуулап коюшубуз керек. Эгерде биз структура менен сүйлөсөк, моу сыяктуу болуп 55%, 38-7% баары бири бири менен айкалышса, ошондо гана биз эл алдына чыкканда жакшы сүйлөйбүз. Эң сонун. Чоң рахмат сизге. Неге да. Таңертең келип абдан кызыктуу маек куруп бердиңиз. Биздин телекөрүүчүлөр сизден азыр көптөгөн пайдалуу маалыматтарды алды деп ишенебиз. Дагы да болсо, кийинки эфирлерде сизди чакырып, мына ушундай кызыктуу, пайдалуу эфирлерди өткөрүүгө даярбыз. Сөзүм аягында айтарым, мындай. Тил эки кабаттан турат да. Биринчи кабатын бул өтө шайдоо тил. Бул турмуш тирикчиликти, анан жашоо турмушубузда колдонуучу тил. Бул тилди биз жакшы билебиз, жакшы сүйлөйбүз бул тилди. Ал эми экинчи кабатында болсо, бул деген көмүскө тил, айсберг деп койсок болот да. Бул тил Манас эпосунда аябай жогорку чеберчиликте жазылган адабий китептерде, макал лакаптарда, накыл сөздөрдө ошолордо берилген. Эгерде биздин тилибиз качан гана экинчи кабат, биринчи кабатка гана көтөрүлгөндө, биз кандай гана аудитория болбосун, кандай гана эл алдына чыгып сүйлөбөйлү, мыкты деңгээлде сүйлөйбүз. Сөзүбүз да жакшырат, өзүбүз дагы жакшырабыз. Бардык нерсе сөздөн. Рахмат сиздерге. Чыгармачылык ийгилик. Сизге рахмат, Бурлайжи. Рахмат сизге келип бергениңизге. Ар дайым жылмайып жүрө бериңиз. Ишиңизге ийгилик. Бүгүн бизде конокто инсандык өнүгүү боюнча коуч-тренер Бурул Нуракова эжекебиз болду. Бардыгыңыздар үчүн пайдалуу мастер-класс болду деген ишеничтебиз. Биз менен бирге болуңуздар. Биздин эфир улана берет.